Karasuu rayonunda güyösü koşboylu ayalın bıçaktağan bul turalı Oş oblostuk İçki İşter bölümünün basma söz kızmatı bildirdi. Malmatkalayık 23 avgust günü saat 23:30'dar çamasında Karasuu rayonduk İçki İşter bölümüne arız gelip düşkün. Anda 33 yaştağı koşboylu gelin or jarakat menen orkanağa kayrılgandığı boyunca bildirişken. Tekşerünün jürüşünde 40 yaştağı jaran karmalgan. Malım bolgondoy uruş üybülölük pikir gelişpestikten çıkkan. Uçurda jarakat alğan gelin Oş oblustuk törö tüyündө. Дарыгерлердин айтымында түйүлдүктү сактап калууга мүмкүн болгон эмес. Кече 23 августта Жалал Абад облусунун Аксы районунан өткөн Гербен таш көмүр унаа жолунун 8-9 чакырымында күйүүчү май ташуучу унаа оодарылып күйүп кетти. Мындан улам Гербен Алабыка жолу жабылган. Кырсыктын кесепетинен унаадагы 8 куб соляркасы толугу менен күйгөн. Өрттүн көлөмү чоң болгондуктан 15 гектар кураган чөп күйүп кетти. Бишкекте Honda Fit унаасын урдап айдап качып кеткен жаран кармалды. Окуя 17 августта болгонун милициядан билдиришти. Аталган кылмышка шектелип 33 жаштагы жаран кармалып, унаа ээсине кайтарып берилди. Көлдүн Бостери айылында киши колду болгон 23 жаштагы Бекбол Аманкуловдун өлүмү боюнча кылмышты жашырууга шектүү катары дагы 2 милиция кызматкери кармалды. Бул тууралуу Ысык Көл облустук милициядан билдиришти. Маалым болгондой, кармалган 2 шектүү Ички иштер министрлигинин атайын багыттагы полкунун кызматкерлери болушкан. Алар 23 августта убактылуу кармоочу жайга камак алынган. Бүгүн 24 августта алардын бөгөт чарасы каралат. Белгилей кетсек, буга чейин шектүү катары ИИМдин атайын багыттагы полкунун 3 кызматкери кармалып 2 айга камак алынган. Кармалган 5 кызматкер тең Бекбол Аманкуловдун өлүмүнө алып келген кылмышты жашырууга аракет кылган деп шектелүүдө. Аларга кылмыш жаза кодексинин 337 беренеси, кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу боюнча кылмыш иши козголгон. 14 августта Ички иштер министрлиги Бекбол Аманкуловдун өлүмүнө шектелип 4 адам кармалганын кабарлаган. Алардын 3-ө мурда соттолгондор. Жазуучу публицист жана коомдук ишмер Олжобай Шакир 23 августта улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинде суракка чакыртылып, дээрлик 8 саатка созулган суроктон кийин 48 саатка камалды. Маалыматты анын адвокаты Бакыт Автандил билдирип, буларга токтолду. Коюлган айып боюнча айта кетсем, ал жерде массалык башаламандыкты чакырган дейт. Бийлик өкүлдөрүнө жигердүү баш ийүүгө чакырган дейт. Жана ошол бийликти басып алганга аракет кылган деген айыптоо, мындай такыр эле негизсиз айыптоолор менен айыпталып жаткан жатат да. Анан Олжобай Шакир негизи ал жерде тынчтык митингине чакырып жаткан да элдичи. Болгондо да онлайн, элестетиңиздер эми, онлайн тынчтык митингине чакырып жаткан адамды ушундай уйга сыйбаган айып менен айыптап жатат да азыркы учурдачы. Жактоочу Олжобай Шакирдин бөгөт чарасы 24 августта түштөн кийин караларын кошумчалады. Атайын кызмат расмий маалымат тарата элек. Олжобай Шакир буга чейин бийликтин дарагине ачуу сын пикирлерди айтып келген. Жана Ысык Көлдөгү 4 пансионаттын Өзбекстанга башкарууга берүүгө каршы чыгып, 31 августта нааразычылык акциясын өткөрүү демилгесин көтөрүп жаткан. Кеп 31 августта өтөр митинг тууралуу. Камап коюшпасын. Тынч жүр. Абайла деп мага
күймиш болгондорго суроом бар. Эгер абактан коркуп, өз керт башыбыздын амандыгын ойлоп, тынч жашоону гана каласак, анда Түркмөнстан Түндүк Кореядай мамлекетти түптөгүбүз барбы? Өзүбүз. Өзүбүз. Тээ жактагылардын өз билемдигине жол берүүгө даяр ниетибизди билдиргенибизби? Демек, мени аямыш эткендер өз ыктыярыбыз менен диктаторлук бийликти орнотууга түрткү бололу дегениңерби? Дүйнө кубогунда казак акыны Биржан Калдыбаевка берилген аргымак жана анын айланасындагы сындар боюнча Садыр Жапаров комментарий берди. Мунун алдында казак акынына аргымак тапшырган мамлекет башчыны Казакстандын айтышкерлер союзунун төрагасынын биринчи орун басары Аманжол Алтаев сындап чыккан. Ал кыргыз элинен казак элинин өнөрүнүн баркын кетирбөөнү өтүнүп, казак элинин акыны катары көчөдөн эле бирөөнү көрсөтпөөгө чакырган. Ал эми буга Жапаров мындай жооп кайтарды. Түкмө акын Биржан Калдыбаев кыргызга жээн болот экен. Мен казакка жээнмин. Кайсылаш тайке жээн экенбиз. Менин 5-чи атам Солтонкулдун аялы Ноочайынем казак кызы болгон. Үчүнчүдөн кыргыз казак сөз баккан элбиз. Эгер мен ошол учурда аргымак мингизбей койсом, качандыр бир убакта мени сөзгө жыгып ырдамак. Тайкем мени жөө узатты. Тайкемдин бир аргымакчалык алы жокпу деп. Эгер мен ал жерге катышпасам, ал акынын ырдаганын укпасам башка кеп эле. Ошондуктан Аманжол мырзага айтарым, эч качан ыңгайсыз абалда калган жоксуз. Эч кандай саясат жок. Болгону Түкмө акын жээнимдин сөзүнө калбайын деп гана аргымак мингизе салдым. Ал эми Биржан Калдыбаев кандай акын экенин чынында мен деле билбейм. Мурда таанчу да эмесмин. Аны көчөдөгү акын дептир. Азыр көчөдөгү акын болсо, балким бара-бара кыргыз элине таанымал акын болуп чыгар. Ошондой эле Садыр Жапаров кыргыз менен казактын ынтымагын бузууга кызыктар, күчтөр бар экенин кошумчалап, эки элди бири-бирин колдоого чакырды. Эске салсак, президент казак акыны Биржан Калдыбаевка аргымак мингизген. Амин. Алла Таалам колдосун, эч жаманчылык болмасын. Осы Садыр Нургайшын кыргыз халкын жалгыз Алла колдоп, казак эли менен бирге берген осы тупарын мың эсе кылып, Алла Таала кайтарсын. Эл аман, журт тынч болуп, элге аман эсен жете берик. Амин. Сизге буйрук насип этсем, биздин президентибиздин берген белегин сизге аманатыбыз тапшырып атабыз. Сөз билесиз, мына кыргыз казак бир тууган эл, биздин берген тапшырмабыз тапшырмасын Былтыр 25 ноябрда өткөн элдик курултайдын делегаттарынын ыйгарым укуктары токтотулду. Бул тууралуу жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койгонун мамлекет башчынын сайтына чыккан маалыматта жарыяланды. Бул жарлыктын чыгышына элдик курултай жөнүндөгү мыйзам кабыл алынып, күчүнө киргени себеп болгону жазылган. 2022 жылдын 25 ноябрында Бишкекте биринчи улуттук курултай өтүп, ага 1074 делегат катышкан. Вагнер жеке аскердик компаниясынын негиздөөчүсү Евгений Пригожин Твер облусунда болгон учак кырсыгынан каза болду. Бул тууралуу Федералдык аба транспорт агенттиги жарыялаган рейстеги жүргүнчүлөрдүн тизмесинде айтылат. 23 август күнү кечинде учак кырсыгынан Евгений Пригожин каза болгонун Вагнердин жетекчилигине жакын Grey Zone Telegram каналы дагы билдирди. Embraer Legacy учагынын бортунда ишкерден тышкары Вагнер жеке аскердик компаниясынын командири Дмитрий Уткин дагы болгон. Соц тармакка кыйраган учактын тасмасы дагы тарады. Ал эми каза болгондордун сөөктөрү абдан күйүп кеткендиктен ДНК аркылуу гана аныктоо мүмкүн болууда. Это самолет. Ты уверена? Ты куда он падает-то? Тихо, тихо. Сюда зайди. Еще не упал. Упал. Евгений Пригожин башында турган Вагнер жеке аскердик компаниясы ушул жылдын 23 июнунда Москвада куралдуу жүрүш уюштуруп, орус бийлиги муну козголоң катары сыпаттаган. Жалданма жоочулар орусиялык армияга таандык бир нече тиг учакты жана учакты атып түшүрүшкөн. Пригожинге ачылган кылмыш иши кийин жабылып, Вагнерчилер сүйлөшүүдөн кийин Беларуска кеткен. Пригожин бирок убактысынын көбүн Орусияда өткөрүп жаткан.